Ички иштер министрлигине мени чакырып калышты. Анан мен ошондо ал жерге барганда, ал жерде да көп тилдүү адамдар иштешет. Баары кимоно бүтүшкөн, баары чет элде командировкаларда иштеп келишкен. Бирок мен ал жерден да мен 40 жашымда баштадым английский тилде. Мындай серьезно окуганга мен ойлоп калдым, мен английский тилди билбесем анда мен такыр бул дипломатияга кошула албай калам го деп туруп, мен өзүм мектепте, университетте окуган тилим немис тили болчу. Мен анан английский болсо дүйнөлүк тил болуп калды. Мен ошондо окуй баштадым, өзүм окудум күнү түнү. Мындай бир мугалимди да жалдадым. Ошентип отуруп мына мен бүгүн менин иштей турган тилим бүгүн английский тил болуп калды. Мен барган жеримде Кыргызстан жөнүндө презентация жазып атам, лекция айтып атам. Мына мен дүйнөлүк клубтарда, дискуссияларда мен ошол жерде мына англис тилинде иштеп атам. Демек мен мисалы англис тилин билбесем мен кошула албайт элем ал жерлерге, такыр боло албайт элем.